Мен, Мамаюсупова Турсунай Мухтаровна, Тагай атындагы инновациялык орто мектебинде химия мугалими болуп эмгектенемин. Эмгек стажым 17 жыл. Үйлөр менен таң атып да кеч кирип окуудабыз, балдар менен кесиптеш. Мындан өткөн бакыт жоктур өмүрдө, мен мугалим пайгамбарга кесиптеш. Билим берүүдө химия мугалими катары менин максатым предметтик стандарттын негизинде химиялык закондордун, ачылыштардын, гипотезалардын турмушта колдоно билүү көндүмүнө ээ болгон компетенттүү инсанды калыптандыруу болуп саналат. Химия предметин окутууда лабораториялык, практикалык иштерди өнүктүрүү менен окуучулардын турмуш менен болгон изилдөө иштеринин негизги мазмунун чагылдыруу маанилүү. Замандын талабына ылайык инновациялык усулдарды, медиа сабаттуулукту жана көрсөтмөлүү сабактарды ар дайым колдонуп келем. Сабактарды дагы да кызыктуу өтүүдө STEM билим берүүнү пайдалануу менен окуучунун ар тараптан аракеттенүүсүнө, креативдүү ой жүгүртүүсүнө таасир берет. Ал эми интерактивдүү усулдардан кубик, ротация, эки бөлүктүү күндөлүк, Wordwall, Flippity, Kahoot тиркемелерин колдонуу менен предметке болгон кызыгуусун арттырам. Окуучулар менен биргеликте предметтик олимпиадаларга катышып, аймактык, райондук турда байгелүү орундарга жетиштим. Райондук билим берүүнүн ардак грамотасы менен сыйландым. Идеял мугалим идеял инсандарды тарбиялайт. Идеял инсандар мамлекеттин түбөлүктүүлүгү үчүн негизги таяныч болушат.